Ассалому алейкум, достор, саламатсыздарбы? Таңкы чуркоо. Мына, достор, Сузактын адырларындабыз. Мен азыр сиздер менен бирдекени бөлүшөйүн дедим. Азыр уулдар менен чуркап атам. Мына, Рамзидин бокс боюнча мына азыр дүйнөлүк чемпионатка кетип жатат. Кичинекейи Сабидин азыр 27-ноябрда Армениянын Ереван шаарында окшойт, ушул жерде дүйнөлүк чемпионат өтөт жаштар арасында бокс боюнча. Ошого азыр даярдык кылып атат. Бүгүн эртең мененде дагы план боюнча чуркоо. Азыр жеңил 5-6 километр хотя бы. Учурдан пайдаланып, жалпы кыргыз элиме эртең мененки таңда ушул таңкы маанайыңар бийик болсун, мындай көтөрүңкү болсун, жогору болсун, дагы жакшы жеңиштер тилеп калам. Буюрса, Рамзидин.